Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Биз адаттагыдай күн сайын өтүүчү маалымат республикалык штабтын пресс борборунда атайын өзүбүздүн маалымат жыйыныбызды баштайбыз деп турабыз. Бүгүн биздин пресс борбордо Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкарма башчысы Акматова Айнура Бектургановна, эгерде мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, биздин массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, ошондой эле телекөрүүчүлөр, угармандар бизди онлайн режимде ЛТР телеканалы, Ынтымак телеканалы, Ала тоо 24 каналынан, ошондой эле биринчи радио аркылуу, ЛФМ радиосу аркылуу жана Кыргыз улуттук кабар агенттигинен дагы түз эфирден ободон көрүп уксаңыздар болот. Жана социалдык тармактардан болсо YouTube каналы аркылуу, ошондой эле Кыргыз өкмөтүнүн Facebooктагы расмий баракчасынан дагы көрүп угуп өзүңүздөрдүн сурооңуздарды берсеңиздер болот. Уважаемые телезрители, радиослушатели, мы начинаем нашу ежедневную традиционную пресс-конференцию. Сегодня у нас в пресс-центре в гостях начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Акматова Айнура Бектургановна. И вы еще раз хочу напомнить, что вы нас можете видеть и смотреть, слушать в прямом эфире онлайн-режиме через ЛТР, телеканалы ЛТР, Ала тоо 24, Ынтымак, биринчи радио, ЛФМ и Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. И в социальных сетях это YouTube-канал телекомпании ЛТР и официальная страница в Фейсбуке Кыргыз өкмөтү и социальное правительство. Айнура Бектургановна, сизде сөз. Учурдагы эпидемиологиялык абал Кыргызстанда кандай? Сегодня, прежде чем рассказать о ситуации в Кыргызской Республике, хотела бы остановиться на некоторых цифрах по развитию коронавирусной инфекции в мире. Согласно данным Всемирной организации здравоохранения, на 23 марта 2020 года зарегистрировано 294 110 случаев подтвержденной коронавирусной инфекции. И сегодня развитие этой инфекции отмечается в более 187 странах и территориях. Наибольшее количество случаев, как вам известно, регистрируется в Китае, Италии, Испании, Иране, Германии. Но здесь необходимо отметить, что в Китае у нас нет темпов прироста ежедневного. И в связи с этим, так как есть случаи регистрации в ближайших странах, с которыми мы имеем тесные экономические и культурные взаимоотношения, и очень большое количество мигрантов, необходимо остановиться на том, что есть развитие коронавирусной инфекции в Российской Федерации, где есть 367 случаев, в Казахстане 59 случаев на сегодня и в Узбекистане 42 случая. Таким образом, пандемия коронавирусной инфекции в мире неуклонно набирает свои обороты, и на сегодня те 14 случаев, которые у нас в Кыргызстане подтверждены, также продолжают получать свое лечение в стационарах Кыргызской Республики. Это 8 женщин и 6 мужчин. Как вчера мы сообщали, состояние двух пациентов оценилось как средней тяжести, и сегодня мужчина 49-го года рождения переведен в реанимационное отделение. У него развилась правосторонняя пневмония, проводятся все необходимые мероприятия. Остальные 12 госпитализированных также продолжают получать свое лечение, состояние их относительно удовлетворительное. В очагах инфекции, и не только в очагах инфекции, но и во всех регионах продолжаются все противоэпидемические мероприятия. Это дезинфекционные мероприятия, это ограничение передвижения населения, это передвижение на собственном транспорте между областями, между регионами, закрытые места массового отдыха. И также, как вам известно, сегодня продолжаются все карантинные мероприятия в школах, в детских садах. Но хотела бы обратить внимание, несмотря на то, что в стране введены эти ограничительные мероприятия, наше население, к сожалению,
к сожалению, наверное, чуть-чуть несерьезно относятся к нашим ограничениям. И в связи с этим я хотела бы немного сказать о том, что китайские граждане во всех своих выступлениях, на всех своих информационных сайтах и блогеры этой страны отмечают, что основное на то, что обращало внимание правительство Китая и граждане Китая, это соблюдение строгих изоляционных мероприятий, строгая самоизоляция всех граждан у себя дома и соблюдение дезинфекционных мероприятий. Также все граждане, которые прибывают у нас граждане Кыргызской республики, которые прибывают из эпидемиологически неблагополучных стран, размещаются в местах обсервации. Сегодня, как вам известно, развернуто 2290 коек для обсервации, и эти граждане все проходят, которые находятся на обсервации, проходят лабораторные исследования. С 5 февраля 2020 года лабораторным исследованием охвачено 2451 человек. У 14 из обследованных результаты положительные, и у остальных результаты отрицательные. Из-под 14-дневного наблюдения выписано 1407 человек. В целях увеличения эффективности и расширения охвата мер по выявлению людей, граждан, прибывших из эпидемиологически неблагополучных стран, и для выявления контактных в нашей стране, Министерством здравоохранения применяются меры по внедрению и дальнейшему применению экспресс-тест-систем. Сегодня получена экспресс-тест-система, сегодня получена тест-система, и с помощью которых время проведения тест-систем сокращается с 5 часов до 15-20 минут. Они сегодня будут апробированы, и в дальнейшем, чтобы нам в дальнейшем позволить сократить время проведения этих лабораторных исследований, ну и, конечно, обсервацию граждан, у нас появится возможность направлять их непосредственно на домашнюю изоляцию, домашний карантин. Вчера Министерством здравоохранения утверждена инструкция по проведению этих экспресс-тест-систем, и эти тест-системы распределены по всем областям нашей страны. Квалифицированные специалисты, необходимое оборудование для проведения этих тест-систем в нашей стране имеется. Ну и, конечно, наибольшее количество из этих тест-систем направлено в Джалабадскую и Орскую области, где уже функционируют лаборатории передвижные, которые в настоящее время определяют ПЦР методом наличия или отсутствия коронавирусной инфекции. Ну и, конечно же, в конце своего информационного сообщения я хотела бы еще раз обратиться к нашим гражданам, что основные меры профилактики от коронавирусной инфекции – это на сегодняшний день обязательное соблюдение ограничительных мероприятий. Мы должны ограничить посещение родственников, мы должны ограничить посещение своих родственников, друзей, если они находятся в том или ином учреждении здравоохранения на лечении. Мы должны ограничить посещение нашими детьми игровых клубов. Да, они закрыты, но если есть недобросовестные предприниматели, которые пользуются такой ситуацией, мы должны ограничить именно походы наших детей. По возможности мы должны ограничить, если есть беременные женщины, их посещение своих рабочих мест, так как они относятся к группе риска, и сотрудников, которые старше 65 лет, должны им предоставить трудовые отпуска или же отпуска без сохранения заработной платы или же больничные листы. Ну и мы не должны забывать о том, что в домашних условиях ежедневное проветривание своих комнат, ежедневное проведение уборки в своем доме и на прилегающей территории, обязательное проведение дезинфекционных мероприятий в своих санитарных узлах, обязательное
мытье рук, которым мы должны не только сами мыть руки, но и приучать к этому детей. После посещения магазина, после посещения общественного транспорта, если вам приходится все-таки пользоваться услугами автобуса и троллейбуса, которые передвигаются сегодня в городе. И, конечно же, еще раз хочу сказать, мы наблюдаем, что некоторые наши граждане все-таки здороваются за руки, целуются при встрече. И это элементарные правила, о которых, возможно, сегодня не надо говорить с эфира, но если мы будем соблюдать эти элементарные правила, то мы сможем действительно защитить себя от коронавирусной инфекции. Биздин Кыргыз Республикасындагы эпидемиологиялык абал жөнүндө токтоло кетүүнүн астында дүйнө жүзүндөгү коронавирустук инфекциясынын таркашы жөнүндө бир аз статистикага токтоло кетейин. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоонун айтуусу боюнча 23 март 2020 жылы дүйнөдө 2094.110 учур катталып, бул илдет менен 187 өлкө бул өлкөлөрдө илдет таралып отурат. Эң эле көп учурлар өзүңөргө белгилүү болгондой Кытай, Италия, Испания, Иран, Германия өлкөлөрүндө катталган. Бирок белгилей кетүүчү нерсе, Кытайда бул илдеттин таралышы эң эле ар бир күндө эң эле аз катталат. Бул Кытайда атайын эпидемияга каршы чаралардын өлкөнүн мамлекеттик органдар менен, андан сырткары калкы менен туура кабыл алынып, туура өткөзүлгөндүктөн ушундай тез арада булар коронавирус инфекциясынын бат азайышына алып келдик деп белгилей кетсек болот. Ошол эле биздин жаныбыздагы биз тез тыгыз экономикалык, маданият жана абдан чоң миграция кыймылы бар өлкөлөргө токтоло кетсек, Россия Федерациясында 367 учур, Казакстанда 59 учур, ал эми Өзбекстанда 42 учур катталып отурат. Биздин өлкөдө дагы коронавирус инфекциясы өзүн сиздерге белгилүү болгондой бүгүнкү күндө 14 учур катталып отурат. Алардын ичинде 8 аял, 6 эркек жаран. Жалал Абад областынын инфекциялык ооруканасында госпитализацияланган 1949 жылкы эркек жарандын бүгүнкү күндө реанимация бөлүмүнө которулду. Ал эми аял жараны болсо ошол эле инфекциялык бөлүмдө андан ары дарыланып жатат. Калган 12 жарандын ден соолугунун абалы салыштырмалуу канааттандырарлык деп айтып кетсек болот. Алар бардык керектүү дары-дармек менен камсыздалып, өзүнүн дарылоо иш-аракеттерин жүргүзүлүп жатат. Бардык биздин республиканын региондорунда атайын эпидемияга каршы иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Бул дезинфекциялык иш-чаралар. Андан сырткары негизги бул карантиндик изоляциялык иш-чаралар. Ушул жерде мен белгилей кетишим керек. Мына азыр биз эртең менен ишке келатып, андан сырткары күндүз мына азыр бул жака келатып, биз байкап атабыз, биздин калкыбыз ошо атайын биз киргизген изоляция жана карантин иш-чараларды толук түрдө сактоого көңүл бурбай жатышат окшойт. Кытайда эң негизги өзүңөрдө мына массалык маалымат каражаттарынан көрүп жаткандай, эң негизги ушул коронавирус инфекциясын, коронавирус илдетин жеңүүдөгү негизги иш-чарасы болуп, ошол Кытайдын жарандары ушул илдеттин учурунда изоляция иш-чараларына негизги көңүл бөлүп, ошону так аткаруу болуп эсептелген. Ошондуктан сиздер билгендей, бүгүнкү күндө массалык коюн-соок иш-чаралардын баарына тыюу салынган. Балдарыбыз бардыгы атайын карантиндик каникулдарга чыгарылган. Ошон менен бирге албетте бүгүн баягы бардыгыбыз күнгө биз коомдук тамак аштардан тамактанып, убактыбыз жок.
коомдук кээ бир тамактануу жайлары ачык болуп, ошол жерге барып тамактанууга уруксат берилген. Бирок ошого карабастан сиздерден суранып кетет элем, колуңуздардан келишинче өзүңүздөр үйүңүздөрдө болуп конокторго барбастан, өзүңөрдүн тууган мына бизде деген отпуска болду, каникул болду деп кой конокко барып келели, бул жакка барып келели дебестен балдарыңыздарды карап, алардын жана интернет клубтарына баруусун чектешиңер керек. Албетте алардын бардыгына иштөөсүнө тыюу салынган, бирок ошого карабастан бул адамдык фактор болот экен. Кээ бир ишкерлер ошол клубтарын учурдан пайдаланып иштетип жатышат. Ошон үчүн ата-энелер биз өзүбүз бул изоляция иш-чараларына жоопкерчилик менен карашыбыз керек. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, атайын обсервация жерлеринде бизде 2290 койка бөлүнгөн. 5 февралдан баштап атайын бул обсервацияга бөлүнгөн жерлерде 2451 адам лабораториялык изилдөөлөрдөн өткөн. Алардын ичинен 14 изилдөө тастыкталган. Ал эми ошол медициналык кароодон бүгүнкү күнгө 1407 адам каралып, үйлөрүнө кетирилген. Албетте, Саламаттык сактоо министрлиги бул коронавирус илдети менен биздин калкыбызга ыңгайсыздыктар келип атканын жакшы түшүнүп атабыз, бирок ошого карабастан мен дагы бир жолу бир элементардык биздин сактоочу эрежелерге токтолуп кетейин деп атам. Бул элементардык эрежелер кайсы? Сөзсүз түрдө өзүбүздүн үйүбүздө карантинде сактоо. Дүкөнгө барып тамак аш же болбосо дары-дармек алып келиш үчүн үйдөн үй бүлө мүчөсү барып келиш керек. Балдарды бири-бириникине конокко жибербеш керек. Өзүбүз дагы бири-бирибиздикине конокко барып, той ашка, туулган күнгө барып келүүнү чектешибиз керек. Андан сырткары колду жууну биз унутпашыбыз керек. Негизги бул коронавирустун бирден бир элементардык өзүбүздү коргоо эрежеси бул колду жуу. Колду жуугандан биз такыр чарчабаш керек. Албетте биз азыр айтып атабыз, санитайзерлер керек, антисептиктер керек деп. Бирок биз үйдө отурганда эң негизги эреже бул колду жууш керек, тынбай колду жууш керек. Колубуз менен, колубуз менен бетибизди, оозубузду кармабашыбыз керек да, биз ошону кылсак, биздин балдарыбыз дагы ошол эрежелерди сактайт. Бул элементардуу гигиена эрежелерин эмне үчүн Саламаттык сактоо министрлиги күндө эле айтып атат деп сиздер баягы ойлошуңуздар мүмкүн. Бирок ушул элементардык эрежелерди биз сактасак, ошол коронавирустун илдетин жеңүүдөгү бирден бир биздин кадамыбыз болуп эсептелинет. Чоң рахмат, Айнура Бектургановна. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздер түз эфирден ЛТР телеканалын түз эфир аркылуу, Ала Тоо 24 каналы аркылуу, Ынтымак телеканалы аркылуу, Биринчи радио, ЛФМ, ошондой эле Кыргыз радиосу аркылуу, ошондой эле Кыргыз улуттук кабар мамлекеттик агенттигинен дагы түз ободон көрүп угуп жатасыздар. Жана ошондой эле биздин расмий баракчалардан, бул Фейсбуктагы Кыргыз өкмөтүнүн расмий баракчасынан, ошондой эле ЛТР каналынын YouTube каналы аркылуу дагы түз эфирден көрүп угуп жатасыздар. Сиздерге эскертип коеюн, биздин бүгүн пресс борбордо Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкарманын башчысы Акматова Айнура Бектургановна. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, у нас сегодня в пресс-центре находится и в скором времени сейчас ответить на ваши вопросы начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Акматова Айнура Бектургановна. Уважаемые коллеги, друзья, уважаемые телезрители, радиослушатели, вы нас видите в прямом эфире на телеканалах ЛТР, Ынтымак, Ала Тоо 24, также на Биринчи радио, ЛФМ, Кыргыз радиосу и также в социальных сетях. И хотел вам сказать, что недавно
И вчера вечером, и сегодня утром тоже задавали вопросы, особенно это было в социальных сетях. Хочу отметить, что относительно денежных средств, поступающих от физических и юридических лиц в качестве добровольной финансовой помощи для борьбы с распространением коронавирусной инфекции на территории Кыргызской Республики, Министерство финансов в лице правительства Кыргызской Республики сообщает следующее. Все добровольные финансовые пожертвования будут поступать на счет Министерства финансов Кыргызской Республики. На сегодняшний день ни один сом из средств, которые уже поступили от физических и юридических лиц, не истрачен. Министерство финансов Кыргызской Республики на регулярной основе будет информировать общественность страны о количестве поступивших средств и их целевом расходовании. За прозрачным расходованием поступающих финансовых средств контроль будет осуществлять специально созданный наблюдательный совет, в состав которого войдут члены правительства, депутаты Жогорку Кеңеша, представители гражданского общества и бизнеса. Эгер де уруксат берсеңиздер, мен буну кыргыз тилинде дагы айта кетейин. Биздин социалдык тармактарда дагы кечөөтөн бери активдүү талкуулап жатышат, жана пост иретинде дагы кайра жазып атышат. Ушул коронавируска күрөшүү боюнча келип түшкөн акчалар, жарандардан келип түшкөн акчалар, меценаттардан келген акчалар жана эл аралык уюмдардан келген акчалар каяка кетип атат, анын баарын каяка жумшап атат деген суроо туулуп, ошонун негизинде биз расмий жооп берүүгө туура көрдүк. Кыргыз Республикасынын аймагында коронавирустук инфекциянын жайылуусуна каршы күрөшүү үчүн жеке жана юридикалык жактардын ыктыярдуу финансылык жардам иретинде түшүп жаткан акча каражаттарына тийиштүү төмөнкүлөрдү билдиребиз. Бардык ыктыярдуу финансылык жардам көрсөтүүлөр Кыргыз Республикасынын финансы министрлигинин эсебине түшөт. Бүгүнкү күнү жеке жана юридикалык жактардан түшкөн каражаттардын бир дагы сому коротулган жок. Кыргыз Республикасынын финансы министрлиги түшкөн каражаттардын көлөмү жана алардын максаттуу сарптоо тууралуу өлкө коомчулугуна туруктуу негизде маалымдап турат. Түшкөн финансы каражаттарын ачык пайдаланууга атайын түзүлгөн байкоочу кеңеш көзөмөл жүргүзөт. Анын курамына Кыргыз өкмөтүнүн мүчөлөрү, Жогорку кеңештин депутаттары, жарандык коомдун жана бизнестин өкүлдөрү дагы кирет. Биз расмий маалыматтан кийин ушул эми суроо жооп коет өтсөк, Айнура Бектургановна биздин жарандардан жана ошондой эле массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнөн келип түшкөн суроолорду кайта кетсем, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар жана басма массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, бул жерде келип түшкөн суроолордун көбү кайталанган экен. Ошон үчүн эгерде силердин редакцияны атабай калып, силердин сурооңорду бербей калсам, бул мен атайын окубай койду дегенди билдирбейт. Бул жерде ошол силердикине окшош суроолор келип түшкөндүктөн арасынан ошол тандап ылгап туруп бир эле суроону берүүнү туура көрүп атабыз. Айнура Бектургановна, өлкөбүздө дары-дармек жана дезинфекция каражаттары жетиштүүбү? Кызмат өтөп жаткан медицина жана күч органдарынын кызматкерлеринин коопсуздугу, маска, антисептик жана башка сыяктуу ушундай жабдыктар кандай абалда? Жерлерде эл үчүн иштеп жаткан дүкөн жана дарыканада иштеген кызматкерлер, сатуучулардын абалдарын ким көзөмөлдөп жатат? Коомдук унаалардын автобус, троллейбус, ички жана сырткы тазалыгы, отургучтар, кармоочтор күнүнө канча жолу дезинфекция болууда? Ташталган жерлер, анын ичинде урналар тез-тез тазаланып турса, жана ал жерлердин дезинфекция болушу да абдан маанилүү. Бул маселе каралуудабы? Эл көп жашаган жерлердеги көчөлөрдө дезинфекциядан өтүп турмакчыбы? Симптомдору жок жарандар да өз каалоосу менен экспресс тесттен өтө алабы? Жабыркаган кишилер үчүн өпкөнү жасалмаган желдетүү аппараттары жетиштүү барбы деп ушун бир жаран кайрылып атат. Эми бул суроолор биздин атайын ыкчам 118 жана 112 телефондук линияларга да түшүп жатат. Андан сырткары республикалык штабка болобу, шаардын штабына, бардык биздин региондордогу штабтарга бул суроолор түшүп жатат. Албетте биз жооп берип атабыз, бирок ошого карабастан дагы айта кетейин, бизди саламаттык сактоо министрлиги болобу, же болбосо күч органдардын министрликтери болобу, же болбосо кайсыл эле ушул коронавирус инфекциясынын илдетин жок кылууга өзүнүн күчүн жумшап аткан биздин сотрудниктерин, ошонун ичинде мына биз бардыгыбыз албетте биздин иштеп аткан медициналык кызматкерлер болобу, башка пограничный службанын кызматкерлери болобу. Албетте алар бизге
керек, албетте аларды ошол медициналык керектүү шаймандар менен медициналык атайын дары дармек менен камсыз кылуу үчүн баардык иш аракеттер жумшалып жатат. Анткени алар бүгүнкү күндө иштебей калса, алар бүгүнкү күндө стройдон чыгып калса, бул иш чаранын баарын жүргүзүүгө ресурстар жок калат. Буга чоң көңүл бөлүнүп атат. Өзүңүздөр мына массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү баардыгы эле берип атат. Шаардын ичинде коомдук транспорт дезинфекцияланып атат. Сөзсүз түрдө бир күндө бир жолу дезинфекция жүргүзүлөт. Анын үчүн атайын дезинфекциялоо каражаттар бөлүнгөн. Биздин шаардын санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлору жүргүзөт. Ошол жерлерде атайын дезинфекциялоо бөлүмдөрү бар, бригадалар түзүлгөн. Ошол ассоциациялар бар, атайын коом бүгүн эми мына биздин маршрутный таксилерибиз токтоду, бирок автобус, троллейбустарды дезинфекциялоо боюнча атайын келишимдер түзүлүп, кээ бир учурларда өздөрү жардам берип, мына бул иш чаралар бир күндө бир жолу сөзсүз түрдө жүргүзүлүп атат. Ошондой эле дагы бир суроо бар экен, ошо жерлерде эл үчүн иштеп жаткан дүкөн жана дарыканада иштеген кызматкерлер сатуучулардын абалдарын ким көзөмөлдөп жатат деп? Ооба, алардын биринчи учурда ошол сатуучулар, ошол дүкөндөрдө иштеген, андан сырткары жана аптекаларда иштеген кызматкерлердин иштешин, графигин, андан сырткары атайын каражаттар менен камсыз кылуусун, ошол иштеген жерлеринде дезинфекциялоо иш чараларын жүргүзүп туруусун ошол жумуш берүүчү ишкерлер сөзсүз түрдө көзөмөлдөп турууга атайын санитардык көрсөтмөлөр берилген. Бирок ошол көрсөтмөлөрдүн баары аткарылып жатабы, канчалык өлчөмдө, канчалык деңгээлде аткарылып жаткандыгын ошол эле биздин ар бир региондо санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлору бар. Албетте ал жердеги эпидемиологдордун баардыгы жанагы дезинфекциялык иш чараларга, андан сырткары контактта болгон адамдарды табууга баардыгы көбүнчөсү ошол иш чараларга жардам берип жүрүшөт. Бирок ошого карабастан ошол дүкөндөрдө дүкөнчүлөр маскачан болуп атабы, болбосо акчаны алып кайра жарандарга берүүдө перчатка кийип атабы, мына ошол көзөмөлдөрдү жүргүзүү боюнча санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлорунун санитардык врачтары көзөмөл жүргүзүп атат. Эл көп жашаган жерлердеги көчөлөр да дезинфекциядан өтүп турмакчыбы? Ооба, эл көп жашаган көчөлөр дагы дезинфекциядан өтүп турат. Бул иш чаралар мына областтарда, баягы Жалал Абад областында жана Ош областында, Баткен областтарында биринчи түрдө башталды. Мына азыр Бишкек шаарында дагы мэрия ошол иш аракеттерди жүргүзүү боюнча, баардык көчөлөрдү жүргүзүү боюнча өзүнүн иш пландарын түзүп, өздөрү баштап жатышат. Симптомдору жок жарандарда өз каалоосу менен экспресс тесттен өтө алабы? Экспресс тест жөнүндө мен белгилеп кеттим, бирок бүгүнкү учурда симптомдору жок адамдар өз каалоосу менен келип экспресс тест өтүү боюнча азыр биз иш аракет жүргүзө элекпиз. Азыркы учурда ошол очок инфекциянын очогу болуп жаткан Жалал Абад областы, Ош областы, Баткен областы, андан сырткары ошол илдетке контактта болуш керек деген жарандардын баардыгын ошол экспресс тест менен, андан сырткары обсервацияда келип аткан, жаткырылып келип аткан жарандарды ыкчам түрдө ошол экспресс тест менен изилдөөгө негизги тесттер ошого багытталып жатат. Бирок бул маселени дагы биз республикалык штабта болобу, ошо саламаттык сактоо министрлигинин ичинде аны да карап жатабыз. Жабыркаган кишилер үчүн өпкөнү жасалма желдетүү аппараттары жетиштүү барбы? Азыркы күндө бул өпкөнү жасалма желдетүү аппараттар, ИВЛ аппараттары деп коебуз. Биз медицинада ИВЛ аппараттары ооба жетиштүү. Азыр 625 ИВЛ аппараты бар республика боюнча. Андан сырткары мына бизге кечээде бир суроо болду эле, эл аралык уюмдар кандай жардам берип атат? Мына бүткүл дүйнөлүк банкка дагы 200дөн ашык ошондой ИВЛ аппаратты алып берүүгө жардам беребиз деп аларга да кайрылдык. Андан сырткары мына Сорос фонду өздөрү 2 ИВЛ аппаратын сатып берип биздин республикалык жугуштуу ооруларына берди. Эми албетте жарандар айтышы мүмкүн 2 ИВЛ аппарат деген эмне деп. Бирок бүгүнкү күндө ИВЛ аппаратын эгер
жаран абдан өзү оор абалда болсо мына ошол учурларда колдонулат. И вопрос на русском. На портале nur.kz, KZ, получается, вчера была информация о выявлении 53-го зараженного коронавирусом в Алматы. По данным информации, зараженный гражданин прилетел из Саудовской Аравии в Стамбул, а из Стамбула 17 марта вылетел в Бишкек. Через день после прилета 18 марта выехал на автомашине в Алматы. Так нужно, наверное, проверить информацию и принять меры по выемке пассажиров, прилетевших этим рейсом, а также поднять видеозаписи и вычислить транспорт, на котором он выехал из аэропорта Манас. Да, мы осведомлены об этом случае. Все контактные, которые прилетели нашими рейсами с Малого Хаджа Умра, они отслеживаются. По данному случаю мы связывались с санитарно-эпидемиологической службой Республики Казахстан, главным государственным санитарным врачом этой страны Бекшиным Джандарбек Мухтаровичем. И сразу по выявлению, этот гражданин был выявлен при исследовании, обследовании всех контактных, которые приехали с Хаджа Умра, и было направлено эпидемиологическое донесение в Республику Казахстан, потому что со всеми странами бывшего СНГ и странами Евразийского экономического союза, не только с этими странами, со всеми 50 стран, с тремя странами, которые подписали международные медико-санитарные правила, и со всеми 187 странами есть оперативный обмен информацией. Урматтуу Айнура Бектургановна, сизге суроом, прописка Лейлек районунда, Колунда айылында, бирок жашаган жерим, иштеген жерим Бишкек шаарында иштеп жашайм. Жана балдарым ошол жакта окушат. Биз канткенде Бишкекке кайра кире алабыз дейт. Эми туура түшүнүшүңүздөр керек, урматтуу жарандар. Биз азыр өлкөдө өзүңүздөр билгендей өзгөчө кырдаал. Ошондуктан биз азыр карантин киргизгенбиз. Өзүңүздөрдүн ошо балдарына барыптыр да бул киши. Өзүңүздүн ошо балдарыңыздын жанында болушуңуз керек. Кайсыл жерде карантин болсо, ошол жерде карантинди өтүшүңүздөр керек. Муну туура түшүнүшүңүздү суранабыз. Бул биз баарыбыздын ден соолукту сактоо үчүн каралган иш-чаралар. И несколько вопросов от информационного агентства 24KG. Мы, наверное, тоже выберем, наверное, какие здесь, да? Почему так часто меняется алгоритм помещения под карантин? И самое главное, почему об этом не сообщается в момент принятия решения? Позавчера заместитель министра Толя Исаков говорил, что всех будут помещать под домашний карантин, а вчера утром пассажиров рейсов отправили в обсервации. При этом никто не уведомил ни их родственников об изменении алгоритма. Я понимаю обеспокоенность журналистов, я понимаю обеспокоенность населения, но, к сожалению, мы должны правильно понять, что это, да, были у нас эпидемии небольшие, были у нас вспышки, да, вообще в мире пандемия в таких масштабах, она еще в последнее время не отмечалась. И поэтому это новая коронавирусная инфекция. И в эпидемиологии эти алгоритмы будут меняться в зависимости от эпидемиологической ситуации, которая складывается не только в Кыргызской республике, но там будет меняться от эпидемиологической ситуации, которая складывается во всем мире. И во всем мире предпринимаются такие попытки, которые будут менять эти алгоритмы, которые будут требовать от нас принятия самых безотлагательных мер. И поэтому мы должны на сегодняшний день доверять правительству, доверять Министерству здравоохранения. Да, я не хочу сказать, что никто не имеет вправе выражать свое мнение, но я бы очень хотела попросить, чтобы мы помогли все друг другу, и в связи с этим мы сейчас, журналисты отмечают о том, что был алгоритм изменен, о том, что алгоритм изменен в средства массовой информации, мы постарались оповестить своевременно,
но было принято такое экстренное решение о том, чтобы этих граждан поместить на обсервацию. И вот сегодня уже пришли эти экспресс-тесты, уже пришли тесты с Российской Федерацией. И непосредственно там, так как эти граждане находились под условиями очень высокого риска заражения в странах с эпидемиологически неблагополучной ситуацией, чтобы защитить граждан, которые сегодня находятся у нас внутри страны, мы приняли такое решение. Почему не изолировали парня у соседа по комнате в обсервации на бывшей американской базе, у которого был подтвержден этот коронавирус? Остальные также переживают, что могли заразиться, потому что в корпусах общий туалет и душевые. Да, конечно, они переживают, мы понимаем их переживания, но если привести пример японского лайнера, о котором все мы с вами знаем, если на борту есть один человек, у которого был подтвержден коронавирус, то это место является местом карантина. И поэтому к этому тоже, уважаемые граждане, мы вас очень просим. Я понимаю вашу обеспокоенность за здоровье свое, за здоровье своих близких. Мы тоже очень обеспокоены здоровьем не только наших всех граждан, мы обеспокоены здоровьем тех граждан, которые даже находятся не только в Кыргызстане, но и во всех наших других странах, где они работают, трудятся, где есть сегодня эта ситуация. Но противоэпидемические условия, как вы видите, и в Японии тоже они были так приняты. Где есть подозрительный случай, и где этот случай подтвержден, то карантин накладывается и в том месте, где находились эти граждане. Какие меры будут предприняты к паломникам, которые не подчиняются требованиям обсервации на бывшей базе? Да, в этом плане органы, которые эти моменты находятся в полномочиях этих органов, это Министерство внутренних дел, да, они занимаются этим вопросом. При каждом таком случае неподчинения мы, Министерство здравоохранения, обращаемся в Министерство внутренних дел, в органы правопорядка для того, чтобы оказали нам содействие. И сегодня мы знаем, есть административная ответственность, согласно которой граждане, которые не подчиняются условиям карантина, условиям обсервации, будут привлечены к административной ответственности. Есть информация, что пассажиров бизнес-класса, прилетевших вчера из Москвы, отпустили домой, а остальных отвезли в обсервации. Почему такой избирательный подход? Ну, это понятно, вчера вот корреспондента 24 KG вот поместили, и одни летели с одним рейсом, да? Вот такой вопрос. Не поместили? Да, вот и именно пассажиров бизнес-класса. Вот рейс был Москва-Бишкек. Нет, такой информации нету, что пассажиров бизнес-класса не поместили в обсервацию. Я сейчас приеду, выясню этот момент, кого могли не посадить. Возьму у вас фамилии бизнес-класса, мы свяжемся с аэропортом СКП, но все граждане помещены на обсервацию. И я думаю... Кто задает вопрос? Агентство 24 KG. Агентство 24 KG. Мы ответим официально. Подтвердилась ли информация о том, что у кыргызстанцев в Пакистане обнаружили коронавирус? Где? В Пакистане. В Пакистане информация такая есть, но она проверяется. Мы обратились во Всемирную организацию здравоохранения и Министерство иностранных дел для того, чтобы уточнить эту информацию, потому что неуточненную информацию сейчас я не могу давать, как мы уточним, и уже в следующих наших на пресс-конференциях мы об этом вам расскажем. Если мой сосед не соблюдает домашний карантин, куда жаловаться? Если ваш сосед не соблюдает карантин, то, конечно же, в первую очередь вы можете по телефону с ним поговорить, объяснить, я думаю. И второе, вы можете позвонить на телефона нашего штаба и на телефона республиканского штаба. Мы все данные передадим в те органы, которые занимаются этими вопросами, а именно Министерство внутренних дел.
Вчера озвучили, что состояние двух больных средней тяжести. До этого говорили, что у одного заболевания отягощено диабетом. Как они чувствуют себя? Это осложнение от коронавируса или имеющегося заболевания? Да, это было у одного из граждан, который находился в состоянии средней тяжести. Диабет у него ранее был диагностирован. Это у него уже хроническое заболевание. И, к сожалению, как мы отмечали, если есть такие заболевания, как сахарный диабет и другие сопутствующие специфические заболевания, то они, конечно, способствуют тому, что данная инфекция у пациента будет протекать более тяжело. Азия Ньюс гезитинен сорокен, коронавирустун дары-дармеги Кыргызстанга келдиби? Келсе кайсы мамлекеттен келди? Ал дары-дармектердин аты жөнү жана бир курсу канчага созулары тууралуу маалыматтардан бери кетсеңиз. Необходимо отметить, что да, мы уже в самом начале развития коронавирусной инфекции во всем мире Всемирная организация здравоохранения было разработано клиническое руководство, в котором отмечались именно необходимые моменты, которые должны применяться в лечении коронавирусной инфекции. Это легкой тяжести, средней тяжести, легкого течения. И у нас уже разработаны клинические протоколы, но необходимо отметить, что это вирусная инфекция, и здесь будет проводиться симптоматическое лечение и лечение непосредственно в зависимости от состояния того или иного пациента. Все-таки объясните, пожалуйста, как будут оплачивать врачам их внеурочную работу и контакт с потенциальной опасностью? С 7 января уже наши медицинские работники трудятся на всех границах, которые находятся на внешних и внутренних границах Кыргызской Республики. Здесь у нас работают эпидемиологи, санитарные врачи, помощники эпидемиологов, инфекционисты, сотрудники скорой помощи, водители скорой помощи. И сейчас непосредственно в местах обсервации работают медицинские работники, это клиницисты, врачи-инфекционисты, медсестры, младший медицинский персонал, который проводит там уборку, дезинфекцию. И сегодня уже непосредственно привлекаются в местах, в стационарах, где госпитализированы наши пациенты, уже врачи-инфекционисты и при необходимости другие специалисты. До сегодняшнего дня уже из эпидемиологического фонда выплачены всем командировочные, выплачены сверхурочные, и рассматривается вопрос для тех сотрудников, медицинских работников, которые находятся в очаге, уже подготовлены расчеты о том, чтобы оплата шла за один день, как 2 дня. Один за два. Да, да. Вопрос от интернет-портала Клоп.KG. Какое именно лечение получают заболевшие COVID-19? Какие препараты им дают? Все одинаковые или разные в зависимости от симптомов? Назовите схему лечения, которую вы применяете. На этот вопрос, в принципе, я уже выше отвечала. Здесь для коронавирусной инфекции используется симптоматическое лечение. Определенных препаратов, которые будут применяться для коронавирусной инфекции на сегодняшний день во всем мире не определено. Будет использоваться симптоматическое лечение в зависимости от состояния пациента. Ну, на днях тоже говорили, что ученые сейчас разрабатывают данный этот препарат, и в течение года будут уже известны результаты, да? Да, это будет известно в течение года, но мы говорим о лечении, которое применяется на сегодняшний день. Это симптоматическое лечение, антибиотикотерапия. И, как мы выше отмечали, что есть сопутствующие специфические заболевания, которые тоже требуют подключения препаратов, которые применяются для того или иного состояния, хронического заболевания, для профилактики уже более тяжелых осложнений. Индивидуально, значит? Да, конечно, это индивидуальный подход.
каждому пациенту в зависимости от его состояния. В первую очередь это, конечно, противовирусные препараты, ну и симптоматическое лечение и индивидуальный подход. Санитардык карантиндик посттордо кызмат өтөгөн медиктердин тамак ашы кандай уюштурулуп жатат? Санитардык посттордо иштеген кызматкерлердин тамак ашына мына атайын жана суроо берип кеттиңиздер, ошо акча каражат бөлүнгөн. Буларга ар бир барып келгендерине командировочный. Булар бир күн иштеп 2 сутка эс алышат. Андан сырткары албетте ошо санитардык контролдук пункттарда жетишкен биздин иштеген биздин штаттар жетишсиз болгондуктан атайын биздин башка санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлордон дагы адистерди ошол жерге иштегенге смендеп график менен жиберип атабыз. Алардын тамак ашын камсыз кылуу үчүн бүгүнкү күндө азыр меценаттар пайда болуп, алар жардам берип атат. Өздөрү ошолорго тамак ашына жардам берели деп. Ага чейин ошо жергиликтүү бийлик дагы жардам берип, уюштуруп берип аткан. Карантинцы жалуются на условия в карантинах, в том числе на многоместные палаты, которые лишь увеличивают риск заразиться коронавирусом от соседей. Не планируете ли вы улучшать условия в карантинах, ведь в Кыргызстан возвращается более сотни соотечественников из Египта и других стран? Могут ли кыргызские бизнесмены или международные организации помочь с улучшением условий в карантинах и обеспечением более безопасной среды в обсервациях? Албетте эми азыр жардам беребиз деп кайрылган жарандар, бизнесмендер бар, көп. Мен учурдан пайдаланып аларга бардыгына ыраазычылык келтирип кетейин. Ушундай кыйын учурда бардыгы жардам берелик, кандай жардам берелик деп атышат. Албетте жардам беребиз десе жардам беришсе болот. Сиз жана башында айтып кеттиңиз, ошол финансы министрлигинде бардык жардам берген каражаттын баары чогулуп, ошол жерде атайын совет түзүлүп, жарандардын ичинен алар карап турат, кандай сарпталып атат деп. Ошондуктан кайрылышса болот, республикалык штабка кайрылса болот, биздин оперативдик салымк сактоо министрлигинин штабына кайрылса болот. Андан сырткары азыр мына айтып атабыз, экспресс тесттерди алып атабыз. Ошол экспресс тесттерди бүгүн мына апробация кылып иштетип баштасак, ошонун негизинде обсервациядан тест өткөзгөндөн кийин ыкчам түрдө аларды үйгө карантинге жиберип турабыз. Мында жанагы айтып атышпады беле башында, эмне үчүн силер алгоритмдерди алмаштырып атасыңар, эмне үчүн мындай бат алмаштырылып атат деп. Ошол келген жарандардын санына жараша, ошол Кыргызстанда болобу, дүйнө жүзүндө болуп аткан кырдаалга жараша мына ал иш-аракеттерди пландаштырып жүргүзүп турабыз. В обсервации находятся все граждане из первой и второй категории сроком на 3 дня и при отрицательном результате будут направлены на домашний карантин. Мой муж уже в Гансе с 19 марта, отрицательный результат, симптомов нет. Почему он до сих пор в обсервации? Почему на него не распространяется решение от 22 марта? Жана 24 кежиден суроо болду эле, 24 кежиден эмне үчүн алгоритмдер жөнүндө сиздер айтпайсыздар, эмне үчүн алар жөнүндө биз билбейбиз деп. Мына мен азыр бир жагынан баягы сөзүбүз тастыкталып атат, биз айтканбыз деп. Ал биздин жарандар дагы билет экен, ушул алгоритмдин алмашып аткандыгын, тез алмашып аткандыгын. Бул мени билбейм, кубандырыш керекпи? Анан бул баягы 24 кежиге жооп берип койдук деп атам го. Булар да жарандар да билет экен. Жолдошу кайсы күнү түшүптүр дейсиз? 17 марта. 17 мартта. 17 мартта түшүптүр. Мына бул эми туура түшүнүш керек. Бул айым 19 марта экен. 19 мартта. Бул айым туура түшүнүшү керек. Мына ошол өзү айтып аткан 22 марттагы чыккан алгоритмге чейинки жаткан жарандардын бардыгы ошол жерде 14 күн карантин өтүшү керек. Дагы биринчи радионун кабарчысы Салтанат Калдыбаевадан суроо. Экспресс тесттер жетиштүүбү? Бул тесттердин дарыгерлердин ишине канчалык жардамы тийип жатат? Экспресс тесттерди дагы бул күнгө чейин Кыргызстанга алынып келинген эмес, экспресс тесттердин бардыгы. Ал экспресс тесттерди колдонсо болобу? Ошол экспресс
экспресс-тесттердин жардамын тийеби деп биз дагы ошол маселенин үстүндө иштеп, аны изилдеп, мына бүгүн экспресс-тесттер келди. И экспресс-тесттер чынында эле ошол контактта болгон жарандардын ичинде бат ыкчам түрдө коронавирус илдетинин бардыгын же жоктугун тастыктоого жардамын тиет деп ишенебиз. Спутник Кыргызстан маалымат агенттигинин кабарчысы Элеман Карымшаков суроо берип атат. Кыргызстанда бүгүн коронавирус жуктурган жаңы учур катталган жок деп айтсак туура болобу дейт. Кыргызстанда бүгүн жаңы учур катталган жок деп азыр айтсак туура болот. Азыр лабораторияда азыр акыркы тастыктоочу изилдөөлөр жүргүзүлүп жатат. Эгер жаңы учурлар катталса, биз сиздерге 23 март, бүгүнкү күндө, мына 24 март жаңы эле башталды, биз сиздерге дагы маалымдайбыз. И Гулиза Чудубаева, Вестник KG агенттигинен сурап атат. Можно ли подробности о переведенном в реанимацию гражданине Кыргызстана, откуда он? Сузактагы эметип атса керек жаран реанимация. Он находится в Джалалабадской области, он уроженец этой области, он уроженец Сузакского района. Этот мужчина 1949 года, он посещал Малый хадж, Умра, и он был в группе, которая прилетела из Малого хаджа, Умры. И так как они находились под наблюдением уже по прибытии, при проведении медицинского наблюдения у них в своих семьях, домах, они были госпитализированы, когда у него уже появились первые симптомы жалобы на слабость. И последний вопрос от гражданки Юлии Костина. Она ранее, помните, еще обращалась, писала в социальных сетях. Вы приняли решение изолировать меня на карантин после моего поста в социальных сетях о работе в аэропорту Манас, в котором я указала на недостатки в работе структур. Я не подходила под категорию, которая подходит для обсервации на карантин, потому что на тот момент находилась в 3-й категории. Но решением властей меня решили проверить. Когда меня забрали из дома, мне сказали, что у меня возьмут анализы, и после результата анализов меня отпустят. Но приехав сюда, все оказалось по-другому. Анализы отрицательные, меня до сих пор не отпускают. Я нахожусь в зоне риска на необоснованных основаниях. На основании чего я должна провести 14 дней на карантине? По данному вопросу, конечно, ранние комментарии были уже даны. По данному вопросу мы непосредственно обращались и в посольство Российской Федерации, и непосредственно те органы, которые работают с нашими гражданами, они прорабатывали этот вопрос. Так как она находится на карантине, то она должна провести 14-дневный карантин и пробыть там 14 дней. Потому что лабораторное исследование у нее проведено в первый раз, и теперь она должна пройти уже 2-е лабораторное исследование. И вот последний вопрос от корреспондента телекомпании ЛТР. Айнура Бектургановна, пригласили ли врачей из Китая? На каком уровне проводятся консультационные мероприятия по лечению выявленных больных и предотвращению распространения вируса по стране? Перенимаете ли опыт Китая? Да, конечно, мы уже отмечали, я уже отмечала и вчера, и сегодня, что опыт Китая для нас тоже очень важен, но опыт не только Китая, но и всех стран, где проводятся все противоэпидемические мероприятия и лечебно-профилактические, лечебно-диагностические мероприятия по борьбе с коронавирусом. И пока приезд китайских специалистов еще рассматривается, но уже проведена непосредственно прямая телеконференция со всеми теми врачами, специалистами, которые участвовали именно в ликвидации этой вспышки в Китае. И они поделились всеми своими наработками, они поделились своими клиническими руководствами, и каждый день они находятся на связи, и мы, конечно же, перенимаем этот бесценный опыт, который был использован в Китае. И самый главный совет нам, опять же, придерживаться тем нормам и правилам, которые нам говорит Минздрав, правильно? Это самая лучшая защита. Да. Еще раз мы не должны
уставать повторять, что сегодня, уважаемые граждане, уважаемые мои соотечественники, я тоже живу среди вас, я тоже вместе с вами хожу также каждый день на работу, я тоже, как и вы, хожу в тот же магазин, я также сажусь в тот же троллейбус и автобус, я тоже, так же, как и вы, хожу по этим улицам, и поэтому я тоже очень переживаю и беспокоюсь. Но, уважаемые мои соседи, коллеги, те люди, которые меня знают, те люди, которые меня видят с экрана телевизоров, те люди, которые меня не знают, я очень хотела бы вас попросить, что сегодня самое главное, мы должны соблюдать домашний карантин, находиться дома, поговорить со своими близкими, поиграть со своими детьми, воспользоваться этим моментом. И находясь дома, мы должны обязательно научить себя и научить своих детей мыть руки часто и превратить это в очень хорошую, добрую привычку. И еще мы должны, наверное, навести порядок, уже весна, в своих дворах, в своих домах. И не только просто чистить дом, убирать, но и пользоваться дезинфекционными средствами, протирать, промывать все поверхности дезинфекционными средствами. И, наверное, просто подумать в тишине и избежать лишнего контакта, лишнего посещения гостей. Это будут самые такие элементарные правила, которые смогут защитить нас и наших близких от коронавирусной инфекции. Уважаемые радиослушатели, уважаемые телезрители, у нас сегодня в пресс-центре была начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики. И она ответила на наши все вопросы и рассказала об эпидемиологической ситуации в стране. Вы нас видели, смотрели, слушали в прямом эфире в онлайн-режиме через телеканалы ЛТР, АЛАТО-24, НТМАК, на Биринчи радио, ЛФМ, кроме того, Кыргыз радио сегодня подключились, и также информационное агентство Кабар. Также в социальных сетях это YouTube-канал телекомпании ЛТР и официальные страницы правительства в социальных сетях это в Фейсбуке Кыргыз өкмөтү и социальное правительство. Урматтуу мекендештер, урматтуу телегөрүүчүлөр, радио угармандар, бүгүн сиздер биздин пресс-борбордогу коногубуз Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Ахматова Айнура Бектургановна менен бирде суроолорубузга жооп ала алдык жана Айнура Бектургановна бизге Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берип кетти. Сиздер бизди түз эфирден ЛТР телеканал аркылуу, ынтымак телеканал аркылуу, АЛАТО-24 канал аркылуу, Биринчи радио, ЛФМ, Кыргыз радиосу аркылуу түзөөдөн уктуңуздар. Ошондой эле Кабар маалымат агенттигинен дагы көрүп саңыздар дагы угуп көрүүгө дагы мүмкүнчүлүк болду. Жана социалдык тармактардан ЛТР телеканалынын YouTube каналынан, ошондой эле бизди социалдык тармактардан Facebook'тан Кыргыз өкмөтү жана социальное правительство баракчаларынан көрдүңүздөр. Чоң рахмат.